Ассалому алейкум, достор! Ассалому алейкум, достор! Сиздерге кайрылуу. Тажикстан, Баткен боюнча биздин военный техникаларды Инстаграмга чыгарып, стористер менен бөлүшүп. Урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу кыргыз элим, Баткендеги болуп аткан азыркы окуя жана биздин военный техникаларды тартып, Инстаграм баракчаларга, группаларга ырытпаңыздарчы. Бул внутренняя военная тайна болуп атпайбы. Биздин сырткы душмандар көрүп атат аны. Ошол контролдоп коюңуздар, суранам. Кыргыз, кыргыз деген ким өзү? Ай балтасы курч, ташты жарат мүнөзү, жүрөгүндө жанып турган оту бар, кыргыз эли чалгандын бир өзү. Майдаланбай улуу жолду баштаган, душман кирсе, дайра болуп каптаган, өлүмдөн да бийик койгон намысты, мен кыргызмын деп дүйнө элине мактанам.